Манастын ким экендиги тууралуу кыскача түшүнүк. Кыргыздын эски көчмөн уруусунан Түбөйган, андан Көгөй, Караган, андан Ногой, Шыгай, Чыйыр аттуу уулдар болот. Шыгайдан Жапак, андан Чыңкожо, Чыйырдан тукум жок болуп, Шакан аттуу аялы калат. Ногойдун кандыгы чоң болуп, бүткүл Орто Азия жана Чыгыш Түркүстан анын карамагында турган. Байыртан бери кыргыз эли жана манасчылар Манасты Ногой деп айтышып келгендиктери ошол чоң атасынын наамын чакырышкан. Ногойган өлгөндө ордуна чоң уулу Орозду кан болот. Ногойгандын Орозду, Үзөн, Бай, Жакып аттуу уулдары болот. Орозду Самарканда Азиреттин Кара Тоосунда кандык кылып турганда Кытай басып алып коет. Кытайлар сынчыларынын айтуусу боюнча, Ногойгандын төрт уулун жана башка кыргыздарды да ар тарапка таратып айдап жиберишет. Сынчылар Ороздугандын уулун сынап, булардын колдорунан эчтеме келбейт, тууганына гана жамандык кылганды билет дейт. Кытайлар Ороздунун балдарына Алайды жери деп жатууга уруксат беришет. Сынчылар Үзөнгө Көз Каман деп ат коюшат, аны Кытайдын чыгыш жакы четине айдашат. Байды Кашкар жака айдайт. 17 жаштуу Жакыпты Алтайга айдашат. Байдын Бакай, Тайлак деген эки уулу болот. Жакып Алтайга барганда Чыйырдын жесир аялы Шаканды алат. Ал Чыйырды аталып кетет. Жакып калмактын чоңдору Бөйөн Чаян дегендерге кызмат кылып, Чаяннын кызы Багдөөлөттү да алат. Казактын баатыры Көкчөнүн атасы Айдаркан да Алтайда турат. Нойгут Акбалта да Жакып менен айыл болот. Жакып менен аялдарынын көргөн түштөрү. Жакып Алтайды жери деп турат. Өзү чоң бай болот. Жылкысы гана 40 миңден ашып, башка малдары да ыксыз көп болгон. Бирок жашы 48ге келгиче баласыз болот. Бир күнү Жакып кечинде малынан келип жатып, баласы жоктугуна ыйлайт. Анан үйүнө келгенде атын да байлабастан бүк түшүп жатып калат. Жакып, Чыйырды, Багдөөлөт үчөө капаланып жатышып, кызык түш көрүшөт. Жакып байдын түшүндө колуна бир буудайык пайда болот. Асмандагы канаттуу, айбатынан уча албайт, жердеги төрт аяктуу, желип чыгып кача албайт. Бөпөлөп айтып үндөсө, келип конот колуна. Салганнын баарысы далдайып жатат жолуна. Ага конорго туур жайлаптыр. Алача моюн ак шумкар ага кошо байлаптыр. Чыйырдынын түшү. Аяктай болгон ак алма, абдан ширин бал алма. Алма жеп ичи толуптур, артынан чыгып ышкырып, 60 кулач узуну ажыдаар болуптур. Ачууланып оп тартса, аяламды соруптур. Көрүп чоочуп нес болуп, узарыптыр өс бою 132 кес болуп. Багдөөлөттүн түшү. Багдөөлөт түшүндө үйүнүн капшытына эки тунжур байлап алат. Буудайык талпынса, тунжурлар чалкасынан кетет. Жакыпбай көп мал союп, түлөө кылып, эл чакырып тамак берет. Түлөөгө келген эл тарагандан кийин Жакыпбай өзүнүн көөнү жакындарын чоң үйүнө киргизип, отургузуп, ар бирөөнө чапан кийгизип, жетим жесирлерге да кол кайыр берип, көргөн түштөрүн бир баштан жорутат. Татар Чагогар, Бердике, Акбалта, Айдаркан, Саламат, Каракезек баары отурушат. Байжигит чечен түштү жоруйт. Жакыпбай түшү түш экен, оңунан келген иш экен, ай тийген жердин баарысын алат экен балаңыз. Абдан тынып санаңыз, күн тийген жердин баарысын күтөт экен балаңыз. Күндө тынып санаңыз. Сууктун күнү кыш экен, дагы бир шумкар байласаң, анын жери кыз экен дейт. Чыйырды кийин Кардыгач аттуу бир кыз төрөйт. Токолун эки тунжур байлап алган болсо, А дагы эки балалуу болот экен деп толук жоруп келгендер тарашат. Манастын туулушу. Той тарап кеткенин, Жакыптын көргөн неткенин, зарланып жүргөн байкуштун талабына жеткенин, Ногойдун уулу Жакыптыр, оокатын кылып жатыптыр, Аралдын башын жай алып, Алтайдын тузун таянып, аксы менен күчөрдөн ичерине чай алып, кара шаарга мал көктөтүп, калмактарга көптөтүп, Оростугандын 10 уулу ополтоо калган жеринде ойрон болгон бай Жакып, Ногойдун келбей элине, байдын эки баласы, басканы кашкыр таласы, байекем Жакып кантты деп басылбай жүрдү санасы, көз каман атың үсөндү, ал Кытайга кетип түзөлдү, баш көсмөк болду баласы, баскан жүргөн жерлери Манчжурия таласы, Тибеттин аркы тушунда, тырп чыкпай калган ушунда, кылыптыр Кытай өкүмдү, кыйрынан асып бай Жакып, кылмышы жоктон өкүндү, кыстоосун көрүп калмактын, кыйналып Жакып өкүрдү, аскан менен тоскондон, ата энеден боскондон, ар кайсысын бир жактан айдап келип кошкондон, 70 болду түтүнү, жетип барып арыз айтып, жер алууга күтүндү, Алтайдын башын үч арал ататып алды жерине, азыркысын жайлаптыр азоо билдин белине, айта берсе сөзү көп, азыр кулак салыңыз баягы арыста Манас кебинен. Тойдон кийин токтолуп 2 жыл тамам өтүптүр, эр Манас бойго бүткөнү тамам 3 ай өтүптүр, байбиченин көңүлү башка кооп кетиптир, өз тамагы эсте жок, же көрүнүүчү көзгө жок, бал шекерге карабайт, башка тамак жарабайт, жесем деп жолборс жүрөгүн мындан башка санабайт, жетпейт жолборс жүрөгү, жинди болуп байбиче жеригинен жүдөдү, жылкычы кабар бергене, каңгайдын кара мергене бир жолборс атты дегене, жолборс татып салды деп, терисин сыйрып алды деп, боор жүрөк башка эти кош жанында калды деп, айтканын чыйырды угуптур, алдынан чурап чыгыптыр, барып калды чыйырды жылкычынын жолуна, кара кулак чоң жамбы кармай барды колуна, кайыптан дүйнө тап деди, карап турбай жылкычым кайтылдам деп чап деди, жашырып жаап жүрбөгүн, жарып жолборс жүрөгүн алып кел деди өзүмө, ата энемден сен жакын көрүнөсүң көзүмө, каалаганың барсын канча да берем өзүңө, байбичең айтып бу кепти жылкычысын жиберди, жылкычы буга таң калды, акысына жамбалды, ара конуп ортого ал жылкычы сандалды, барса жолборс жатыптыр, зыңкыйып муздап катыптыр, жолборстон жүрөк алганы, жолго кайра салганы, жол боюнда бир бее телиден өлүп жатыптыр, жылкычылар жыйылып аны союп жатыптыр. Анындан алды жүрөгүн, экөөнүн бирдей бермеке, байбиченин бул ишин байкап сынап көрмөкө, жылкычы жолго салганы, эртесинде түшкөндө жылкычы келип калганы, жылмайып чыгып байбиче элечектен каш чыгып, эки көздөн жаш чыгып, байбиче келип турганы, жылкычы аты Бадалбай, байбиче келип кеп айтат, Бадалбай балам деп айтат, эки жүрөк эмне жолборстор жолго жатканбы, каңгайдын кара мергени катарлап экөөнү атканбы, же мал жүрөгүн жолборс деп башынан шөрүм катканбы, айт, Бадалбай балам деп, аныктап сурап алам деп, байбиче салыптыр, жүрөгү деп жолборстун, Бадалбай айтып калыптыр, алдам азыр турбайбы, жалган айтсам жашаймбы, акисиң мени урбайбы, кыласызбы дары дейт, кыйла барктап аны дейт, кызарып агып турбайбы жүрөгүнүн каны дейт, Бадалбай айтты баянды, байбиче көңүлү жаялды, челкеңдей басып байбиче челекке суусун алганы, оозу капкап жезказан эки жүрөк салганы. Чала-була бышырып, жанга бербей жалмады. Сонун экен бу да деп, сорпосун ичем жуда деп, эки аяктай сорпосун эмесин койбой жалмады. Байбиченин талгагы магдырап канып калганы. Байбиче жийдин эмесин байкап уккун баягы бай Жакыптын бар сөзүн эр Манас бойго жеткени 9 айга жетиптир. 9 ай 9 күн болуп, толгоо жаңы киргени, бейшембинин түн болуп, курсакка бала бүткөнү. Кубаттанды Жакып чал, кубаттанып ошондо аман эсен тууса деп Насыргаң айтты канча мал. Карынга бала бүткөнү, кайраттанды Жакып чал, каралдым аман тууса деп Насыргаң айтты канча мал. Ак бостон бээ союлду, алтындан бакан коюлду. Аны сайын байбичең айкайын салып чоюлду. Коңшунун баары жыйылды, козголгон санын байбиче кокуюн айтып ыйынды. Ордого катын жыйылды, ошенткен сайын байбиче ойбоюн айтып ыйынды. Бала туур бекен деп бай Жакып жүрөк дегдеди. Бала койсо чиренип, байбиче бою тердеди. Бала катуу чиренди, байбиче бакан тиреди. Бекем туйлап кеткенде басып турган катындар башы жерге киргени. Байбиченин ичинде ажыдарбы, жолборспу, жаңы адамдын арга болбоспу. Мартуу басып кеткенде байбиче көзү сүзүлдү, белдемчинин жакасы беш жеринен үзүлдү. Алып келип бай Жакып ак сары башыл кой сойду. Ай туякка бээ чалды, ай мүйүзгө уй чалды, ай өркөчкө төө чалды. Аны сайын байбиче айкайын баспай үн салды: «Менин жанымды жечип алабы же бай Жакып жесир калабы? Жабыр баян шер беле, менин жатарым кара жер беле?» Баканны кармап бакырды, бакшы менен бүбүдөн немесин койбой чакырды. Түндүктү карап түйүлдү, көргөндөр жаман түңүлдү. 7 күн тартты толгону, жергеси чарчап болгону. 6 күн тартты толгону, айылы чарчап болгону. Толгоо эми толду деп, эртеңки күнү бейшемби туур күнү болду деп, Бердикенин катыны белелденип калыптыр. Дамбылданын катыны даярданып алыптыр. Акбалтанын катыны азыр болуп калыптыр. Куттубайдын катыны курсагын оңдоп калыптыр. Кудай берсе тубар деп, куруп калган Жакыптын кулагына салыптыр. Байбичең тууйт дегенде, бай Жакып ыйлап каңгырап, бакырып ыйлап заңгырап: «Баласы жоктон жүдөдүм, эркек деп бирөө жүгүрсө, жарылып кетер жүрөгүм. Ботосу жоктон майышып, боздоп жүрдүм кайышып. Сүйүнчү десе бир адам, тура албасмын тайышып. Өзүмдү өзүм жайлайын, өңкөй бышты кара боз, 50-40ты байлайын. Айылга туруп нетейин, адырга чыгып кетейин, токтолуп туруп нетейин, тоого чыгып кетейин. Жыгылсам да, талсам да, элге шылдың болбостой, ээн жакка барайын, алыстан айыл карайын, айткандан кабар алайын». Ушуну айтып бай Жакып кыл аркан керме шайлатты, 40 кара боз быштыны Кыдыр ата байлатты. Жетпей калсам инсин деп, жети курат байлатты. Эркек болсо эр болсо, кыз болбосун не болсун? Кыз болсоң, үйдө калыңар, кыймылдаба барыңар. Эркек болсо чабыңар, таладан мени табыңар. Сүйүнткөн болсо кудайым, сүйгөнүңдү алгын жудайын. Кубанткан болсо кудайым, кураттан берем жудайын. Эркекпи деп, кызбы деп аныктап алып чабыңар, арадан мени табыңар». Айтып Жакып аттанды. Атты байлап койду деп, айылдагылар шаттанды. Жакып бай жолго салыптыр, жоргобоз айгыр үйүрү жолунан чыгып калыптыр. Кара жалды улап, кайкалактап алыптыр. Кайдан келди булар деп, кагышүүнү тубар деп, тоо башына токтобой болуп жүрчүң улар деп, болдуң акыр болбоду, кулап азыр тубар деп. Эркек болсо кулуну энчилейин балама, эгем тала кудурет жеткирер бекен санама. Жолго базатын жоёюн, катыным тусаң эркекти, мындан кийин айгырын барбос деп коеюн. Ургачысын барысын ак түлөөмө соёюн, эркегинин барысын ниети казат коеюн. Ушуну айтып бай Жакып атынан түшүп алганы, жылкыга көзүн салганы, жылкынын баары чубашып жылгага кирип калганы. Азганакай жыбырга, ат кулактуу шабырга алды барып токтоду, аркы теркиң оттоду. Туруп жатып кулап тууй турган окшоду. Аны көрүп бай Жакып аңдып карап токтоду, аны таштап. Таштап салыңар. Бая байбичеси Шакандын эми баянын угуп алыңар. Толгосу 8 күн болгон, толготкон мындай ким болгон? Тарткандардын баарысы талыкшып, колу тим болгон. Чыбыктайын толгонду, чыккан сайын чыйырды, чыдай албай чыңырды. Толукшуп турган келинди тарта көр деп белимди. 12 катын бек тартты, оңдой көр, угдай деп тартты. Каканак суусу шар этти, баланын үнү бар этти. Карынды катуу сүзгөнү, эки колун толтура кан чеңгелдеп түшкөнү. Бала жерде туйлады, бар бар этип ыйлады. Эркек бекен, кыз бекен, мага качан айтат деп байбиче жашын тыйбады. Көсүлдү көзүң илинип, көрө салган катынга эркектиги билинип, чочогу чыкты чорбоюп. Эркек экен дегенде эзи кетип чыйырды, жыгылып кетти сороюп. Байбичеге нетти деп, марту басып кетти деп катындын баары чоочуду. Кайта башын көтөрүп жыгылбады, жошулду антаңдабай катындар. Аныктап көрчү, капырлар, жерден алгын тестеди. Дамбылданын сайыбы киндигин өзүн кестеди. Баланын кести киндигин, кубангандан чыйырды, көңүлдүн жойду кирдигин. Оромолун колго алып ороюн деди баланы. Ушул күндө бул бала оң колун сууруп алганы. Кокуй татай нетти деп, 30дагы жигиттей колун сууруп кетти деп. Татай кокуй нетти деп, таккыртагы кишидей тартып бутун кетти деп. Карап турбай катындар кармалашсаң нетти деп. Канымжан катын муну айтат: кандай сөзүң жаман деп. Кармоого карууң келбесе, сен качып кутуламан деп. Бакдөөлөт жерден алганы бакырып жаткан баланы 15теги баладай көтөргөндө салмагы. Берген бекен кудайым берекелүү баланы? Көзү каткан Бакдөөлөт көтөрүп алганы. Куртканын сайыбы Канышбек оозантмака баланы оозун эмчек салганы. Өзөгүн үзө бир сөрүп өлө жаздап калганы. Сандык толо май деди, салгын кошо бал деди. Эки үч карын май алганы, үч кайтара салганы. Үч карындын майларын бирдемде койбой жалмады, астына алып чыйырды. Оң эмчегин салганы, абалкысы сүт чыкты, экинчиси суу чыкты, үчүнчүсү кан чыкты. Чыдай албай ошондо байбичеден жан чыкты. Чыгарып алып эмчекти чакырып журтка бериптир. Ошондо сегиз бээ союп, жентеки. Тоюнбаган тоюнуп, топтогон малдар союлуп, балдарын катын жетелеп, май көтөрүп этектеп, бай Жакып кайдан экен деп, айылдагы жигиттер баары шашып энтеңдеп. Ыйманы таштап салыңар, Жакыптан кабар алыңар. Байланган аты 48, баары күлүк тептегиз. Айылдагы адамдар арбып дарбып минишип, айкырып жолго киришип, тоого чапты топтошуп, адырга чаптың анталап, бөксөгө чапты бөлүнүп, далага чапты дабырап. Бай Жакып кайда жүрөт деп, баарысы жүрөт жабырап. Эркектен неме калбаптыр, эки атты бирөө албаптыр, кермеде жылкы калыптыр. Кедеңдей басып Зулайка келип ордун караптыр. Кеткен экен ак балта, кетсең ишке жараптыр. Керменин несин карайын, эмиң үйгө барайын. Басып келип Зулайка башын үйгө салыптыр. Үтүрөйүп ак балта үйдө туруп алыптыр. Көрө салып Зулайка пе деп чоочуп калыптыр. Абышкам, дүнүйөдөн тойдуңбу? Атпай журт алган олжодон бир нем албай койдуңбу? Сүйүнчүгө шайлаган, кызыры чалган бай Жакып 40 кара боз байлаган. 40 жылкыдан бирди албай, сенин шоруң кандай кайнаган? Жана байлаптыр сегиз куратты, ошолордон кур калып, олтурушуң уяттыр. Ак балтанын катыны ачууланып акыры айтып муну салганы. Акырайып ак балта катынга барып калганы. Ай, кара жолтой Зулайка, карасаңчы кудайга, тоюнбаган топор бар, жарыбаган жарды бар, куурункай жүргөн куулар бар, мал көрбөгөн бакыр бар, айылда жүргөн айбан бар, короодо жүргөн коңшу бар. Коебу ушулар эркек кызын аңдабай, эки жагын карабай, эр Жакыпка барам деп эбак кетиптир экен. Берер ырыскы алла ал койсо Жакыптан ак балтага нетиптир? Кудайдан ырыс сурабай кууп жүргөн Жакыптыр. Кулдар алсын сүйүнчү, алдадан ырыс сурабай аңдып жүргөн Жакыптыр. Аңгилер алсын сүйүнчү, барбадым да албадым же балекетке калбадым. Азыратка минерге келбейт менин дарманым. Канча күндөн бери жака каралашып жүрөсүң гана, канча сенин алганың? Ак балта айтып салганы: суп чапандан бирөө экен Зулайканын алганы. Эки элечек, бир чапан, мына менин олжом деп. Жерине таштап салганы, байкудайга касына барсаңчы, Жакып кашына. Катын айтып салганы, ага болбой ак балта мойнун буруп алганы. 40 киши кетти чапкылап, 50 киши таласа, Жакыптын жаны калабы? Кермеде сегиз куратты кез келген минип чуратты. Катының, эркекти барбы, караганда малын талатып, Жакыпты удай урарбы? 50 киши барган соң, энтилип барып, ак балта да сүйүнчү сурарбы? Жалгыз илим Көк Чолок, жандоого кантип чабамын, Жакыпты кайдан табамын? Элким атым Көк Чолок, эңишке кантип чабамын? Элирип кеткен кезек кулалардын элесин кайдан табамын? Уудан калган итке окшоп, элким кайда чабамын? Ак балта айтып болбоду, барсаң байым деп, катыны камап койбоду. Анда ак балта кеп айтат, ачууланып бек айтат: «Кандай курган катынсың, калап алуу капырсың, бай Жакыпка барсан деп, тынчымды койбой жатырсың. Дөөгүрсөң, өң кулдар балгандыр, күлүктү минип алгандыр, аларын алып, Жакыптан тарап кетип калгандыр». Ак балта айтып токтолду. Катыны ошондо кеп айтат, катууланып бек айтат: «Жүгүргөн кишиң аларын, жүрбөгөн куру каларын, чапкылаган аларын Кудай өзү билбейби, чарчаган куру каларын. Булут минип учса да, буйрубаса калбайбы, буйруган кишиң албайбы, чапкандар куру калбайбы, жасуудай Кудай буйруса, жатса да кишиң албайбы. Көк Чолок менен чабарсың, жасууда Кудай буйруса, Жакып байды табарсың». Барбаймын деп айта албай, бармак болдуң, ак балта, катынын сөзүн кайтарбай. Байлап койгон Көк Чолок базы кылдам шайтандай. Ак балта жалбокчоюп, аттанып чыгып чокчоюп, же «Жададым үйдө жатып» деп, табылар бекен Жакып деп, ак балта жолго салыптыр айылга жакын көмүскө, асканакай жыбырда, ат кулактуу шабырда, кара суунун четинде, көк өтөктүн бетинде. Минген атын суудуруп, кара жалды кулап, бир ак сур туудуруп олтурган экен бай Жакып, шыйрагын оңдоп шыпырып, тумшугун сыгып телчитип, энесине ээрчитип отурган экен бай Жакып. Көк Чолок минген ак балта Жакыпты көрдү жайма жай. Жан жагында киши жок, Жакып жалгыз отурат, киши менен иши жок. Ак балта көрүп акырды, «Сүйүнчү» деп бакырды. Кубангандан бай Жакып «Не дейсиң?» деп чакырды. Анда балта мындай айтат: «Айтканымды туюнчу, арстаным Жакып, сүйүнчү. Карыганда байбичең кабылан тапты, сүйүнчү, жобогондо байбиче жолборс тапты, сүйүнчү, жоголордо байбиче жолдош тапты, сүйүнчү, эриккенде байбиче эрмек тапты, сүйүнчү, карыганда байбиче каралды тапты, сүйүнчү». Ак балтаң айкай салыптыр. Аныккан соң бай Жакып акылынан таныптыр. «Көздүн жашың онтала, көрдүмбү?» деп бир бала берсем, берген Кудайым жараткандын өзүнөн жашын узун сурайын, тууганына сүйүнбөй турарын тилеп, Кудайдан муңканган бойдон өтөм деп ойлодум эле бу жайдан. Ак балта келди жайма жай, шалак этип жыгылып, талып калды Жакып бай. Жакыптын келди кашына тең курбусуң ак балта, ырайымы келди жашына, барбана болду башына. Кыйкырса, Жакып кыңк этпейт, кыймылдатса, былк этпейт. Ак балта чоочуп калганы, ак калпакты колго алып, байпаңдай басып, ак балта аккан сууга барганы, басып келип, ак балта талып калган Жакыптын көөдөсүнө бүрккөнү. Көтөрдү башын бай Жакып, суудан боюн үрккөнү. Сурады Жакып балтадан: «Ак балта чалым, неттиң?» деп, «Сен кай жактан жеттиң?» деп, «Келгенде мени неттиң?» деп. «Суу үрктүңүз бетиме, эч эчтеңке көрүнбөйт, караган менин көзүмө, кандайлыктан талганым билинбейт менин өзүмө. Өзүң келдиң не үчүн? Өзөгүм өрттөй күйүптүр, сени сүйлөсө экен деп, кулагым кепти сүйүптүр. Не жүрөсүң, балта чал, кебиң болсоң, айта сал, айтпадымбы сага?» деп. «Эркек тууду катының, не бересиң мага?» деп. Ак балтаң айтып салганы: «Анык бекен, чын бекен, айта бер, балта, чынды?» деп. «Эркек бекен, каралдым, көзүң көрүп чыктыңбы же карап анык көрө албай, катындардан уктуңбу? Кайтып айтчы, чалым», деп бай Жакып сурайт дагы кеп. Ак балта сөзүн баштады: «Тең курбуң Жакып шашпады, уккан сайын Жакып чал бурсактай көзүн жаштады. Байбичең тууду эркек уул, байкасаң, Жакып, сөзүм бул». Баркыраган добушу тайчабым жерден угулду. Отурат элем үйүмдө, окшуп келип жүрөгүм оозума тыгылды. Каралашкан катындар, кармалашкан келиндер, кошо жүргөн зайыптар, кошоматчы кишилер жашы менен карайтат, жалпы адамдын баары айтат. Курсактыга. Аты сүздү дейт, эки колун толтуруп, канчаңгелдеп түштү дейт. Орогондо чиренсе, 30дагы кишидей, ошондо да күчтүү дейт, балада болсо мыкты дейт. Байбичеңдин бууруна тим эле балчыктай кармап чыкты дейт. Ай, эмнени айтасың, ак балта, жанчагымда бар эле сары алтындан бир калта, санап сага берейин жайыттамалдан бир канча. Өлөңдү жерге өрт койгон бир өткүр бала десеңчи, өз журтума чуу салган жеткир бала десеңчи, кара сууга кан куйган бир канкорду тууган белем да, халайыкка чаң салган анткорду тууган белем да, байбичемдин өлтүрчү ажалды тууган белем да, баш бербеген дүйнөгө тажалды тууган белем да, эр өлтүрүп соёр да, куңкар кылып коёр да, нарды кармап соёр да, булгур кылып коёр да, кызыл тасыл көрүнсө, кыздардан ала качар да, малымды суудай чачар да, баласы боорун алыппы деги байбичем аман калыппы. Анда Балтеге айтат, ачууланып бек айтат: «Отом жок дейсиң майышып, карам жок дейсиң кайышып, балага жаңы жетесиң, бай Жакып бай эмнетесиң? Балада малды жуук көргөн бир бакал кишиң экенсиң, бекинен малга деп жүрүп, бейман өлөр бекенсиң? Берериң болсо берсеңчи же бере албасаң, Жакып бай, бербеймин сага десеңчи, айтарың болсоң айтсаңчы, айтар малың жок болсо, мен азыр үйгө кайтсамчы?» Ак балта сүйлөп салганы ал сөзүнө Жакып бай арсаңдап күлүп калганы: «Андай болсоң, ак балта, мына алтындын алгын бир калта. Эркегинин баарысын ниети казат караттым, ургачысын баарысын ак түлөөгө жараттым. Үйрүң 300 болуптур, жашың үч асыйга толуптур. Камбар боздун үйрүнөн каалап туруп тогуз дал, төөдөн алгын төртөөнү, төрт румалдан төрт тогуз. Калганы болсоң, ак балтам, катындардан камтып ал, кыз балдардан кымтып ал, келиндерден кетип ал, сүйгөнүңдөн сүйрөп ал, каалаганың кармап ал, жээк жергеден жетип ал. Сүйүнчүлөп келгениң болду бекен, балта чал?» Камбар боздун үйрүнөн кармап берди тогузду: «Айталаны нетели, аттангын, үйгө кетели, байбичеге жүрөлү, баласын барып көрөлү». Ак балта менен бай Жакып айылына кайта барыптыр. Аңыртка кеткен 40 кишиң алардын астынан чыгып калыптыр. О, сүйүнчү бай, сүйүнчү, айкайдалар салыптыр: «Кай бириңди ылгаймын? Жакының бар, жатың бар, өз өзүңөр алыңар. Минге минген атыңды, аттан куру калганың, айт кудайга датыңды». Бай Жакыбанын айтканы: Канышбек менен Канымжан каршы басып чыкканы. Бешик бооң бек болсун, кундагың боосу кут болсун. Бай Жакып угуп бу сөздү, басып кирди сүйүнө, жаны түчүк жамынып, жаккан оттой камыгып, баласын алып болукшуп, байбичеси толукшуп отурган экен үйүндө. Бай Жакып ошондо кеп айтат, Багдөөлөткө бек айтат, байбиченин баласын алып келчи деп айтат. Багдөөлөт барып кол сунду, байбиче берип осунду. Баланы Жакып алганы: «Ушул бала», — деп айтты. Бакырып ыйлап калганы, кубанды Жакып, ыйлады, кучакта бала туйлады. Баланын үнү баркырап, айбатынан атасы бары бою калтырап, баркырап ыйлап, баласы жалмалап тамак карады. Ата кезди бай Жакып аяк колун кармоого алы келбей барады. «Балаң кандай ыйлак?» — деп байбичени карады. «Берсең эмчек неткин?» — деп бир баланы тойгузбай, «Бейдиң кандай кетти?» — деп, «Жакшы эле менин сүтүм», — деп, эки сорсоң эмчектин немесин койбойт бүтүн деп, «Эң ачкараак балаң бар, тамагына күтүн», — деп байбиче сөзүн салганы. Байкайын деп баласын бай Жакып көзүн салганы: маңдайы жазык, башы куш, бар боюнда турат туш, кочкор тумшук, кош кирпик, көркү калча, көзү тик, жалаяк ооз, жар кабак, жаагы жаасы ээги узун, эрди калың, көзү үңүр, эр мүнөзү көрүнөт, алакан жазык, колу ачык, аттанып чыкса жол ачык, алп мүнөзү көрүнөт, кең көкүрөк, жайык төш, аркасы кең, бели түз, айбаты катуу, заар жүз, бил мүчөсү көрүнөт, жолборс моюн, жоо билек, жоруну катуу. Катуу, Таш жүрөк, Жылма кабак, Жылдыз көз, Бөрү кулак, Жолборс төш бөлөкчө түрү бар экен. Кут кылган болсо кудайым, кудайдан жашын сурайын. Кеткенден алар кегимди, кек алганын көрөрмүн. Кетирбесе эбимди, өткөндөн алар өчүмдү, өч алганын көрөрмүн. Өлтүрбөсө өзүмдү. Баштагы мүнөз жоголду бай Жакыптын ниетинен. Бар кудайым берген деп баланын өптү бетинен. Байбичеси баланы алган, ошо балкытып эмчек салган. Манастын туулгандагы тою. Балкыта бир той кылайын, бар кудайым жалгады, аябай бир той кылайын. Бай Жакып эсин алганы, уругу кыргыз, улуу журт, ар жагы түрк, артык журт. Аянбай бир той кылайын. Ойротто мындай ким болгон? Ошол кезде жылкысы эсеп кылып санаса, 38 000 болгон. Арбым, малым Алтайда, канча малым Кантоодо, жылкымдын чети Шыйкууда, коюм 80 000 экен, конушум Кара шаарда. Жакшы бир той кылайын. Жаздын алды баарда, кулан жайлоо куу төздө, куратым жатат. Бул кезде чыландын башы чөнөр жар, ас болгондо 6000 ашык төбүм бар. Кара кайлуу камбылда, кар баспаган чамбылда, өзөнгө жайсам толду эле, же көзүмө караган 7000 уй болду эле. Баарына кабар салайын, малымды жыйып алайын. Азыркы турган ас кыргыз алы келип күтө албас. Анжиян менен Ташкенге, аларга кабар салайын. Ак инимдин баарысын бир чогултуп алайын. Кашкар деген кыштакты, кабар арт менен Сарколдо, кабырга тууган кыпчак бар, кашыма жыйып алайын. Алчын Үйшүн, Найсан, Найманды, Абак, Тарак, Аргынды, атайын тойго барууну. Уругу тургут, калмагы ушу балам тууганың укпай киши калбады. Калмактын жыйып канчасын, кытайдын жыйып кыйласын, сарттын алып санатын, талыганча канатын, казынамдын ачайын, кара малды чачайын. Күмүшүм жатат таш болуп, күрүчүм жатат таш болуп, күлүгүм семиз мас болуп, күлүктү тандап билүүгө күрдөлдү кыргыз ас болуп. Алтыным жатат таш болуп, амбарда буудай аш болуп, аттарым семиз мас болуп, аттарды таптап минүүгө айлымда гана кыргыз ас болуп. Кордугун көрүп кытайдын, конушун кошпой куруду. Коңшу болуп монголго кор болду ногой уругу. Орозду калдың ополдо, бай калды башкы шуукумда. Көз камандын балдары көй капка жакын барганы, көрө албай бизди калганы. Көрүндү көзгө, ойлосом, бу дүнүйөнүн жалганы. Улуу бир той берүүгө айтып болуп ал сөздү, бай Жакып гана белин байладың. Манастын тоюна көп жерден эл чакырылып, тойго эл эң көп келип, ар түрдүү мөөрөйлөр, балбан күрөшүү, ат чабуу болот. Манастын тоюнда Жедигердин багышынын аты Сургоён чыгат.